Ассалому алейкум, достор, кандайсыздар? Бүгүн мен сиздерге Ош шаарында мэрия куруп жаткан жаңы домдон сатыла турган квартира жөнүндө информация бермекчимин. Ишеничтүү, биринчиден, себеп дегенде мэрия куруп жатат, бүтүп эле калды, кудай буюрса. Анан жакшы жери, экинчиси, ремонту менен тапшырылат. Унитаз, ванна, кыскасы, под ключ да, даяр. Келесиздер, жашайсыздар. А болбосо, билесиздер, ремонт кылганы ошончо акча кетет и устакыга дагы ошончо акча кетет, туугандар. Мен турган жер бул Ош шаары, мына Привокзальный деп коет. Могул жактагы башня домду билесиздер, нары жакта Нурзамандын дому дагы турат. Ошол жерден эле сиздер мына бул жака бир аз эле жүргөнүңүздөрдө, анан ал жерде поезд жол бар, ошого жетпей оң жакта бул А блок экен, мына караңыздар. А сатылуучу квартирабыз мына Б блокто. Азыр сырткы фасадын утепление кылып баштаптыр уже. Ушул Б блокто 10-этажда эки бөлмөлүү квартирабыз турат. Сквозной планировкасын деле азыр кошуп коем. Ар бир квадрат метри 950 доллардан бааланды, а квадрат метри 72,5. Эки бөлмөлүү, сквозной, 10-этаж, мына ушул блокто. Азыр сырткы фасадын утепление кылып жаткан учуру. Менимче, адрестерин деле түшүндүңүздөр. Мына кайсы? Мына Коронада ма мынау? А мына жак Серый дом. Жакшы, ошол жактан келгенде бул жакта болуп калат. Анан ал жерде гипермаркет Азия бар, Фрунзе, ушундай башня дом дегендей. Ошол ээсинин номерин экранга жазып койдум, өзү менен сүйлөшө аласыздар. 72,5 квадрат метр, Б блок, 10-этаж, сквозной. Ар бир квадрат метри 950 доллардан и кеми бар, түшүрүп берет. Ийгилик каалайм, туугандар, баарыңыздарга. Бул 2024 май айында башталган, 2 жыл договор менен бүтүрөбүз депчи. Азыр 2026 февраль, а кудай буюрса, бир 3-4 айдан кийин ремонтко берилет и под ключ алып, ремонт кылып отурбайсыздар, кирип эле көрпө төшөктү салып жашай бересиздер. Ошол жери дагы жакшы, ишеничтүү, арзан дегендей, 950 доллар квадрат метри и түшүрүп берет. Баарыңыздарга ийгилик! Лайктан басып коюңуздар, ээсинин номери жазылып турат.